Эфирде сайт кабар түрмөгү, аны Гүлшайыр Турдали кызы тааныштырам. Саламатсыздарбы? Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаттарынын арасында лидери Бакыт Төрөбаевга нааразычылыктар көп. Бул тууралуу аталган фракциянын депутаты Тазабек Икрамов билдирди. Анын айтымында Төрөбаев фракциянын чечимдерин аткарбай, өз билемдик менен көп аракеттерди кылды. Ошол эле президенттик шайлоого талапкерлигин койгондо жана башка талапкерге кошулганда фракциянын эч кандай чечими болгон эмес. Мындан кийин Төрөбаевдин лидерликте калуу маселесин убакыт көрсөтөт. Эске салсак, Бакыт Төрөбаев президенттик шайлоого катышуу үчүн алгач талапкерлигин көрсөткөн, кийинчерээк талапкерлигин кайтарып алып, бийликтин талапкерине негизги атаандаш болгон Өмүрбек Бабановго кошулган. Депутат Мыктыбек Абдылдаев: Чыныбай Акунович, кеттим деп эле төрдөн түшүп кетип калдыңыз. Сизди бирөө кеттедиби? Ким менен иштешүү болбой калды? Биз сизди шайлаганда Кыргыз мамлекетинде төбөсү көрүнүп калган инсандын бири деп төрага кылып шайлаганбыз. Партиянын ички идеологиясы мамлекеттик кызматка аралашпашы керек деди. Депутат Сайдулла Нышанов Турсунбеков жигиттик кылганын айтты. Адам бийликке келгенди жана кеткенди да билиши керектигин билдирди. Парламенттин азыр өзөгүн түзүп турат деген фракциялардын акыбалы кандай экенин коомчулукту кооптондурганы ырас. Анткени кезинде мактанып коалициянын курамында жүрүп, далай чоң кызматтарды мыкчыган атамекендин азыркы абалы чатак. Анткени лидери Өмүрбек Текебаев баш болуп капканга чабылды. Кара күчкө лидер болгон Алмамбет Шыкмаматов болсо, убактысынын көбүн сурак берүү менен өткөрүүдө. Салабаттуу көрүнгүсү келгени менен ичин ит каап жаткандай кайсалактайт. Аида Салянованы болсо жазага кириптер кылышты. Ар кайсы жерге батпаган Каныбек Иманалиевдин дагы кулагы чектүү жерлерден чыккандыгы келечегине доо кетчүдөй көлөкө тартууда. Кандай десек да, бул партиянын күнү караңгыга бөлөнчүдөй болуп турат деп жазат Назар Ньюс сайты. Москвада жумуш учурунда каза болгон 28 жаштагы кыргызстандык жигиттин өлүмүнүн чоо жайы иликтенип жатат. Анын аты жөнү жана жерлиги такталды. Бирок азырынча ачыкка чыгарылбай турганын Орусиядагы кыргыз элчилигинин басма сөз кызматы билдирди. 23 октябрда Экопресс деп аталган кагаз иштетүүчү ишканада кыргызстандык жаран оор өлүмгө түшүпкөн. Анын башы, колу, буту үзүлүп кеткени кабарланган. Бул өлүм өндүрүштөгү кырсык деп бааланууда. Самарканд мамлекеттик университетинин студенти Дилкаш Хурамов күч менен пахта теримге жөнөтүлгөн маалда жүрүп бара жаткан автобустан секирди. Жогорку окуу жайдын студенттеринин айтымында Дилкаш Хурамов ооруканага жаткырылды. Күбөлөр Дилкаш Хурамов катуу ылдамдыкта бара жаткан автобустан секиргенин белгилешти. Кыз бала турмушка чыгарда ата-энесинин батасын алып, андан кийин гана турмушка чыгат эмеспи? Бул салт көптөгөн элдерде бар. Өкүнүчтүүсү, ата-энесинин айткан кебине кулак салбай, өз алдынча турмуш кургандар азыркы учурда көп эле десек жаңылышпайбыз. Алсак, Туркиянын жараны Айхан Узун кызы уруксааты жок турмушка чыккандыктан өзүн өзү атып өлтүрдү. Ал өзүнүн өмүрүн Facebook колдонуучуларынын көзүнчө түз эфир учурунда кыйган. Бул тууралуу Mirror басылмасы жазды. Окуя Түркиянын Кайсери аймагында болгон. Кыргыздын тунгуч президенти Аскар Акаев Кыргызстандан 2005-жылы качып кеткен эле. Анын Москва шаарында жашап жаткандыгы баарыбызга маалым. Кече жакында Акаевдин супермаркеттеги сүрөтү интернет желилерине жайылып, тунгуч президентти эске салды. Белгилей кетсек, Акаев учурда Москва шаарында илимий иштерин улантып жүрөт. Бүгүн Ош облустук клиникалык балдар ооруканасындагы дарыгерлер темир жутуп алган 7 жаштагы баланын өмүрүн сактап калышты. Баланын өпкөсүндөгү темирди операциясыз алып чыгышкан. Бала оозуна темир салып ойноп жатып жутуп алган. Темир өпкөгө кирип кеткен. Окуя 22 октябрда болуп, 3 күн бою ошол бойдон жүрө берген. Бүгүн темирди өпкөсүнүн медицина жабдыгы аркылуу операциясыз ийгиликтүү алдык. Баланын абалы канааттандырарлык, деди бронхоскопист Элмурат Эркулов. 7 жаштагы бала Ноокат районунун Караташ айыл өкмөтүнүн тургуну. Мына ушундай кабарлар сайт кабар түрмөгүн толуктады. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмасынан алынган маалыматтардын маани маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.